Сен акырындап турчу. Айтсаң дагы. Обещайте, бетин тартпай. Эркекче тартпайсың, эркекче мындай поливан. Музыканы. Көрсөтөм, мен сага тартканымды көрсөтөм. Мындай эле ылдый, мындай ниже пояса. Жок, вообще эле. Тарткан жокмун, мына, тарткан. Эркекче эле. Эркекче эле, эркекче. Короче, абышка менен кемпир төөдө кетип баратат. Кетип баратып эле абышка кемпирине айтат: «Кара, жаным, эки туруп калды, жаталы», — деп. Десе эле кемпир айтат: «Айланайын, төөнүн үстүнөн кантип жатмак эле?» — дейт. Десе, «Мындай шанс болбойт, болуп атканда жата калыш керек», — дейт. И макул, өлүп кетсин, жатса жаталы деп, баягы жерден экөө жатып атып, абышкасы кулак түшүп өлүп калат. Анда кемпир кошок кошкон турбайбы боз үйдө отуруп: «Апсыйган сакалың жайылчу эле төшүмө, жаңгактай болгон ташагың кадалчу эле көтүмө. Кой десем болбой бөөдө, өлүп калдың төөдө. Ботинкемди тикчү элең, бакырта бир сикчү элең, өтүгүмдү тикчү элең, өкүртө бир сикчү элең, топчумду бир тикчү элең, топулдата сикчү элең», — десе эле, баласы чуркап келип: «Айланайын, апа, ушинтип да кошок кошмок беле, эл укса эмне дейт?» — дейт. Десе, кемпир айткан турбайбы баласына: «Кокуй, кокуй, кокуй күн, бала менен мага похуй күн», — деген.